көптен күткөн 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары старт алды. Бул оюндар үчүн Кыргызстан 2 жыл бою даярдыктан өткөн. Чуу дегенде эле ачылыш аземи мен кичинин Манас айтуусу менен башталды. Азыркы учурда сахна аянтчасында театрлаштырылган оюн зоктор өткөрүлүүдө. Бул жолу уюштуруучу топ өткөн жылдарга салыштырмалуу ар кандай жаныбардын формасын коюп, Кыргыздын улуттук колорити тиркелген аттарды бастырып өтүштү. Кургак менен сууну жооруп жер жаратты. Көчмөндөрдүн 3-чү оюндарынын ар бир мүнөт секунд сайын актёрлор дагы алмашууда. Мына артыбызда турган бул образдар бир эле биз эмес, ушул жерде турган көрүүчүлөрдүн дагы кызыгуусун арттырып атат. Байыркы көчмөндөрдүн эмнелерин көрсөткөндөрү жагып атат, оюн Манас айткандары жагып атат. Кудай кааласа Кыргызстан ушуну менен элге, дүйнөгө таанылат жана сыймыктанабыз биз ушундай көчмөндөр оюну менен. Чолпон ата шаарындагы ат майданында өтүп жаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына дүйнөнүн 80ден ашуун өлкөсүнөн 3000ге жакын спортчу катышууда. Бул оюнга жалпы байке фонду 26 миллион сомду түзөт. Эми алдыда ким таймашып, ким жеңишке ээ болот, көрө жатарбыз. Казахстан вперед! Все отлично, все хорошо. Все хорошо, все понравилось. Все прекрасно. Ощущение. Круто, круто. Өзбекистан! Салтанаттуу жүрүштөн соң өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков Кыргызстанга келген баардык өкүлдөрдү бүгүнкү иш чаранын ачылышы менен куттуктады. Жогорку мартабалуу меймандар, дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш салтанатына катышууда. Мунун өзү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына болгон бийик баа, Кыргыз элине болгон терең урмат деп эсептейм. Мына ушуну менен көптөн күттүргөн 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары ачык деп жарыяланды. Жазгүл Мадинова, Адилет Марсбеков, 5-канал.